Kutmandu geçiniz derminin NTS kanalının efirinde jaŋılıktardın toluk dalgan çıgarılışı. Studiyada Mirzat Mukanov. Jana Nurkamal Tursunbekova kızmat kılabız. Algaç gündün maanilüü jaŋılıktar turalı kıskaça. Kırgızstan'dan çıkan et sütü Kazakstan öz rynagında satuğa kaçan ruhsat beret. Bu mesele Sankt-Peterburg'da Joğorku Evraziyalık Ekonomikalık Kengeşinde kötörüldü. Бюджетке 6 миллиард сомдун түшпөй калганына Жогорку Кеңеште отурган лоббистер күнөлүү. Кыргызстанда лобби тууралуу мыйзам кабыл алуу сунушталууда. Аңчылык кылууга жана токойлорду кыюуга 5 жылдык мораторий киргизүү зарыл. Бул демилгени көтөргөн экологтор кол топтой башташты. Бүгүн авиакырсыкка байланыштуу Россия аза күтүүдө. Кыргызстандыктар Орусиянын элчилигинин имаратынын алдына гүл коюп көңүл айтышууда. Бүгүн мурдагы башкы прокурор учурдагы депутат Аида Салянова карата кылмыш иши козголду. Бул тууралуу башкы прокуратуранын басма сөз кызматы кабарлады. Салянова кылмыш жаза кодексинин 304-чү кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренесине ылайык кылмыш иши ачылды. Башкы прокуратурага улуттук коопсуздук комитетинен келип түшкөн Аида Салянова боюнча материалдарга ылайык ал юстиция министринин милдетин аткарып турган учурда. Издөөдө жүргөн Алексей Елисеевдин адвокаттык лицензиясы кайрадан жандандырылган. Бул боюнча кызматтык абалына кыянаттык менен пайдалануу факты аныкталган. Аида Салянова козголгон кылмыш ишин иликтөө башкы прокуратуранын тергөө башкармалыгына тапшырылды. Бүгүн президент Алмазбек Атамбаев Россиянын Санкт-Петербург шаарына жумушчу сапары менен барып, Жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин жыйынына катышты. ЕАЭПке мүчө мамлекеттердин башчыларынын жыйынында Кыргызстан, Армения, Беларусь, Казакстан жана Россиянын президенттери биримдиктин алгачкы 2 жылдык ишинин жыйынтыгын чыгарышты. Бул мезгилге баа берген Алмазбек Атамбаев аяктап жаткан жыл Кыргызстан үчүн өзгөрүүлөргө мол болгонун айтты. Анын ичинде позитивдүү дагы, терс дагы учурлар бар. Тилекке каршы негативдүү нерселер көбүрөөк болууда. Анын кесепети Евразия экономикалык бирлигине кирүүнү эл кандай кабыл алып жатканына дагы таасир этти. Кыргызстандын ЕАЭПке кошулуусунун экономикалык эффекти боюнча терс пикирлер бар. Мындан башка дагы маселелер болууда. Алар жөнүндө мен кийинчерээк биз тар чөйрөдө калганда айтам, деди Алмазбек Атамбаев. Уважаемый Владимир Иванович, я хочу еще раз выразить семьям погибшим в результате катастрофы в районе Сочи и всему братскому российскому народу глубокие соболезнования. Мы скорбим вместе с вами. Уважаемые коллеги, 2016 год был показательным для Кыргызской Республики в качестве полноправного члена Союза, и произошло много изменений, в том числе как позитивные моменты были, так и отрицательные. И, к сожалению, негатив даже временами превалирует, и это в целом накладывает, конечно, отпечаток на то, как народ Кыргызстана принимает вступление в Евразес, и это, естественно, накладывает такой и отрицательный отпечаток на экономический эффект от интеграции Кыргызстана в Евразес. Есть и другие проблемы, и уважаемые главы государства, уважаемые председательствующие, я хотел бы эти проблемы озвучить позже, когда мы останемся в узком кругу. Кыргызстан Евразия экономикалык биримдигинин мүмкүнчүлүктөрүн толук колдоно албай жатат. Буга Казакстан өз чек арасында ветеринардык көзөмөлдү албай жатканы себеп. Мындан тышкары Россия Кыргыз өнүктүрүү фондуда жергиликтүү ишкерлерди колдоо үчүн жетиштүү деңгээлде иштебей жатат деген пикир да бар. Бул тууралуу өткөн жумада депутаттар айтып чыгышкан. Өнүктүрүү фонду өндүрүштү колдоого жеңил шарттаган насыяларды бериши керек болчу. Бирок 2 жылдын ичинде 500 миллион доллардын болгону 175 миллиону гана иштетилиптир. Ал ортодо аталган фонддун төрагасынын маанасы 15 миң доллар деген маалымат тарады. Теманын Нурзада Сыдыкбекова улантат.
Kazakistan, Kırgızstan menen bolgon çek arasından veterinardık gözümüldü aludan baş tartıp jatat. Koŋşu ölkö киргизген чектөөлөрдөн улам Кыргызстанда чыгарылган эт азыктары 180 миллион калкы бар жалпы рынокко чыкпай жатат. Бул өз кезегинде Кыргызстандын экономикалык бирикменин толуккандуу мүчөсү болуусун да чектөөдө. Өкмөттүн планына ылайык Кыргыз-Казак чек арасындагы ветеринардык көзөмөл ушул жылдын август айында эле алынат деп белгиленген. Евразия экономикалык комиссиясы болсо эки жолу эксперттик текшерүү жүргүзүп, Кыргызстандын пайдасына чечим чыгарган. Биздин ветеринардык көзөмөлдү алар бүт бардыгы кабыл алышып, ошол Кыргызстанда ветеринардык көзөмөл бар экен деп дегенден кийин гана биз өзүбүздүн ишканаларыбызды реестрге киргизип, кетирип турушубуз керек болот да. Азыркы убакта ветеринардык көзөмөлдү алар жок болбойт деп ошол кезде дагы президенти менен акылдашыбыз керек деп алып калышты. Кыргызстан Евразия экономикалык биримдигине киргенден кийинки бул жалгыз маселе эмес. Аталган уюмдун алкагында ишкерлерди колдоо үчүн түзүлгөн Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду дагы жетиштүү деңгээлде иш алып барып жатканы айтылууда. 500 миллион доллардын болгону эле 180 миллиону берилди. Кредит катары анын ичинен бир 40-60 миллион доллары жанагы дыйкандарга берилип атат, банктар аркылуу калгандары жанагы ишканаларга берилип атат да. Эми мындайча айтканда туура бул фонддун мындай жумушу өтө жемиштүү болбой жатат да. Кээ бир кезде биз ойлойбуз, ал жөнөлө эле турабы же мындай 3-4% менен анча мынча дивиденд алып келип, анан жанагы ортосунда бөлүштүрүп атабы деп жанагы фонддун төрагасынын айлыгы дагы 15 миң доллар деп айтылып атпайбы? Эске салсак, өткөн жумада Россия Кыргыз өнүктүрүү фондунун жетекчиси Кулланчбек Кулматовдун айлык маянасы 15 миң доллар экенин айрым депутаттар айтып чыгышкан. Бирок фонддун өкүлдөрү бул маалыматты четке кагышууда. Бул 15 миң доллар деп айтылган айлыктар бизден көп эсе төмөн, жогору айтылган. Биздин фондто иштеген персоналдын айлыгы ошо ортоломо банк системасындагы айлыктарга салыштырмалуу. Бул эми конфиденциалдык маалымат, себептеген биздин персоналдын айлыктары мамлекеттик бюджеттен эмес, фонддон төлөнөт. Анан биз болсо ошо фонддун ошо маалыматы конфиденциалдык маалымат катары саналат. Өткөн аптада болсо Орус Кыргыз өнүктүрүү фонду экспортко жана импортко таасир бере элек деген экономика министринин орун басары Элдар Абакиров айтып чыккан эле. Бүгүн болсо премьер-министр Сооронбай Жээнбеков Абакировго сөгүш жарыялады. Алынган маалыматтар боюнча атка минер өзүнө жүктөлгөн милдеттерди так аткарбагандыгы үчүн ушундай жазага кабылган. Нурзада Сыдыкбекова, Аскат Касымбеков, НТС. Кыргызстандын Россиядагы элчилиги ал жакта жүргөн мекендештерди сак болууга чакырат. Мындай эскертүү Германия менен Туркиядагы террордук чабуулдардан улам жасалып жатканы айтылууда. Эске салсак, 20-декабрде Берлиндин борборунда жүк ташуучуна топтошуп турган адамдарды тебелеп кеткен. Анын кесепетинен 12 адам каза болуп, 50 адам ар кандай жаракаттарды алышкан. Ал эми Туркияда болсо көргөзмөгө келген Россиянын элчиси Андрей Карловду террорчу атып өлтүргөн. Мындан улам элчилик жарандарды коопсуздук чараларын көрүп, коомдук транспортту абайлап жүрүүгө жана эл көп топтолгон жерден оолак болуу керектигин эскертти. Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы көйгөйлүү маселелерди чечүүгө жол ачылды. Келерки жылдын январь айынын ортосуна чейин эки тарап бир нече жолугушууларды өткөрөт. Эки мамлекетти түйшөлткөн суроолор боюнча сүйлөшүүлөр өткөн ишемби күнү мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев менен президент Шавкат Мирзиёевдин Самаркандтагы жолугушуусунда орун алды. Эки тарап тең ортодогу бир туугандык алакаларды жаңы деңгээлге көтөрүп, бир нече багыт боюнча иштешүүгө бел байлашты. Ошондой эле Алмазбек Атамбаев маркум президент Ислам Каримовдун бейитине гүл койду. Президент Алмазбек Атамбаевди Самарканд шаарынын аэропортунда Өзбекстандын вице-премьер-министри, тышкы иштер министри жана Кыргызстандын Өзбекстандагы элчиси тосуп алышты. Андан соң эки өлкөнүн лидерлеринин жолугушуусу форумлар мажмуасы комплексинде болуп, Атамбаевди ал жерде Өзбекстандын жакында эле шайланган президенти Шавкат Мирзиёев тосуп алды. Жылуу маанайда көрүшүп, бирге сүрөткө түшкөн соң эки өлкөнүн башчылары Шахизында мемориалдык комплексине бет алышты. Шахизында мемориалдык комплексинде Өзбекстандын туңгуч президенти Ислам Каримовдун сөөгү жерге берилген. Ал 78 жаш курагында 2 сентябрь күнү каза болгон.
Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаев Ислам Каримовтун мүрзөсүнө гүл койду. Мамлекет башчысы Өзбекстан президенти Шавкат Мирзиёев менен бирге Ислам Абдуганиевичти эскерип Куран түшүрүлдү. Президент Алмазбек Атамбаев иш сапардын алкагында Ман Авто Өзбекстан заводунун иши менен да таанышты. Аталган өзбек немис ишканасында жыл сайын 500-дөн 1500 данага чейин оор жүк ташуучу унаалар, аларга чиркемелер, атайын техникалар жасалып чыгарылат. Алар бир гана Өзбекстандын аймагында эмес, сырткарда экспортталат. Кыргызстандан келген делегация үчүн ишканада Өзбекстанда чыгарылган атайын жана айыл чарба техникаларынын жеңил өнөр жай продукциясынын көргөзмөсү дагы уюштурулган. Анын бардыгы менен президент Алмазбек Атамбаевди Шавкат Мирзиёев өзү тааныштырып жүрдү. Эки мамлекет лидерлеринин сүйлөшүүлөрү Самаркандтагы мамлекеттик резиденцияда уланды. Президенттер эки тараптуу кызматташууну өнүктүрүү маселелерин талкуулашты. Өзбекстандын башчысы оор учурларда Кыргызстан аларды колдогонун айтып, ортодогу алаканы улантуу керектигин билдирди. Өз кезегинде Алмазбек Атамбаев чакырганы үчүн Шавкат Мирзиёевке ыраазычылыгын айтып, Ислам Каримовтун жаназасына ошол күнү Кыргызстанда өтүп жаткан ири эл аралык иш-чара экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын ачылыш аземинен улам келе албай калганын түшүндүрүп өттү. Алмазбек Атамбаевдин айтымында 2010-жылы Ислам Каримовтун сабырдуулугунун арты менен кандуу калышты токтотуу мүмкүн болгон. Ошол кездеги өзбек тараптын жардамы үчүн ыраазычылык билдирди. Почтили память нашего первого президента. Бүгүн биз Өзбекстандын биринчи президентин эскердик. Ислам Абдуганиевич сиз менен акыркы жолу Шанхай уюмунун отурумунун алкагында сүйлөшкөнүн айтып берген. Анда ал сентябрда Бишкекке сөзсүз барабыз, ошого даярдануу керек деген эле. Анын айтканын биз аткарууга тийишпиз. Акыркы 3 айда эки эл ортосунда абдан жакшы нерселер болду. Сиздердин делегация биз биздикилер сиздерге барып келишти. Муну эки тарап тең күтүп келген. Эки өлкөнүн алган темпин басаңдатпай улантышыбыз зарыл. Бүгүн да биз көп нерсе жөнүндө сүйлөштүк. Бирок дагы сүйлөшө турган иштер арбын. Бизде эки мамлекет ортосунда соода экономикалык чөйрөдө көп жалпылыктар бар. Биргелешкен аракеттер менен соода экономикалык мамилелерде товар жүгүртүүнү арттыра алабыз деген ойдомун. У каждого лидера своя эпоха. Албетте, Ислам Абдуганиевичтин орду чоң. Ал Өзбекстанды чыныгы көз карандысыз өлкө кыла алды. Биз анын 2010 жылдагы эмгегин унутпайбыз. Ошондой эле ар бир жетекчинин өзүнүн доору бар. Менимче сиз Өзбекстан эли күткөн лидерсиз. Көз карандысыздык үчүн күрөштүн убагы бүттү. Эми экономикага, мамилелерди өнүктүрүүгө салым жасап, керексиз чектөөлөр менен тоскоолдуктарды алуу керек. Биздин эл бир мамлекет болгон. Эч кандай чек ара болгон эмес. Аны жакшы билебиз. Биз элдер чек араларды сезбеш үчүн аракет кылышыбыз керек. Эскерте кетсек, быйыл 24 декабрда Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы түбөлүк достук жөнүндө келишимге кол коюлганына 20 жыл толду. Бирок эки өлкө ортосундагы мамиле соңку 10 жылда солгундай түшкөн. Мындан улам өлкө башчы Алмазбек Атамбаев бул жолушуу эки өлкөнүн алакаларынын тарыхындагы жаңы барак болуп каларына ишенерин айтты. Жолугушуу аяктаган соң Шавкат Мирамонович мындай иш-чараларды жөнгө салчу протоколдук шарттарга карабай иш сапары аяктаган президент Алмазбек Атамбаевди жеке өзү аэропортко коштоп келип, учактын тарапына чейин узатып барды. Дипломатияда мындай кадам көп нерседен кабар берет. Президенттин аппаратынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Сапар Исаков эки өлкөнүн лидерлеринин жолугушуусу күтүлгөндөн дагы ийгиликтүү болгонун белгиледи. Жолугушуунун күн тартибиндеги маселелердин бардыгы талкууланды. Мисалы, Кытайдан башталып Кыргызстан, Өзбекстан, Түркмөнстан жана Иран аркылуу өтчү темир жол куруу долбоору боюнча биздин позицияны өзбек лидери колдоду. Чек ара, электроэнергия сыяктуу көйгөйлөрдү чечүү үчүн эки тарап өкмөткө түз тапшырма берип, январдын 15-ине чейин дагы бир топ жолугушуулар болмокчу. Жакынкы 2-3 айда алар боюнча алгачкы натыйжалар болоору айтылууда. Бул Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаевдин өлкө жетектеген 5 жыл аралыгында Өзбекстанга болгон биринчи иш сапары болду. Ошондой эле 3 жума мурда шайланып кызматка киришкен Шавкат Мирзиёевдин дагы чет өлкөлүк президент менен алгачкы жолугушуусу. Ал эми кыргыз президенти бул өлкөгө 8 жыл мурда келгендиктен бул визит кыргыз өзбек алакасында чоң бурулуш болушу мүмкүн. Рахат Жаныбекова, Манас Бакешев, НТС Өзбекстан, Самарканд.
Борбордук шайлоо комиссиясы 237 айылдык жана 15 шаардык кеңештерге шайлоонун жыйынтыгын бекитти. Бул тууралуу бүгүн Боршайком расмий билдирди. Көпчүлүк шаарларда социал-демократиялык партия алдыңкы орунду ээлеген. Андан кийинки орундарда Республика Ата Журт, Өнүгүү Прогресс, Мекеним Кыргызстан партиялары турат. Ал эми Бишкек шаардык кеңешинин жаңыдан шайланган депутаттарына ушул жуманын аягына чейин мандат тапшырылышы мүмкүн. Боршайкомдун төрайымы Нуржан Шайылдабекова белгилегендей, Бишкек шаардык кеңешине өтүп, кийинчерээк талапкерлеринин тизмелерин өзгөрткөн партиялар мыйзамдын талаптарын бузушкан жок. Эске салсак, Кыргызстанда жергиликтүү кеңештерге шайлоо 11 декабрда болуп өткөн. Анда жергиликтүү кеңештерге добуш берүүчүлөрдүн 45% катышкан. Аңчылык кылууга жана токойлорду кыюуга 5 жылдык мораторий киргизүү зарыл. Бул тууралуу кайрылууну экологтор өлкө жетекчилерине жолдошту. Анда жаратылышка зыян келтирип жана буга шарт түзгөндөрдү жоопкерчиликке тартуу керектиги белгиленген. Тиешелүү кайрылуу интернетте жарыяланып, аны колдогондордун саны күн санап өсүп жатат. Буга кошумча демилгечилер жакында жарандар арасында кол топтоо баштай турганын билдиришти. Ал эми буга чейин аңчылыкка тыюу салына сунуштап жаткан депутаттар бул багытта аракеттерин күчөтүшөрүн айтышууда. Эл өкүлдөрү парламентте өтпөй калган документти кайрадан жогору кеңештин кароосуна алып чыгышат. Теманы Мирбек Айтыскеев улантат. Вот эти деревья, например, я. Бул сүрөттөрдү мен 700 капчыга айында тарткам. Жолдон бир аз басып, токойду аралап киргенде эле кыйылган карагайдын дүмүрлөрү көзгө урунат. Фотожурналист Владислав Ушаков Кыргызстандын жаратылышын жакшы билген саналуу адамдардын бири. Себеби ал жумушу боюнча тоо кыркалары, токойлор менен коруктарды кыдырып, көздүн жоосун алган көрүнүштөрдү сүрөткө түшүрөт. Каарманыбыздын айтымында, жыл өткөн сайын өлкөдөгү сейрек кездешүүчү арча карагай, жаңгак токойлорунун аянттары кескин кыскарууда. Айтымында жапайы жаратылышка кол салгандарды жеринде тартып алган учурлары да болгон. Бирок бул тармакты тейлеген атка минерлер да, укук коргоо органдары дагы чара колдонбогондуктан мораторий киргизүү үчүн кол чогултуп баштаган экологдордун демилгесин колдоого алууда. Ну, практически по всей стране. Өлкө боюнча токойлор массалык түрдө кыйылууда. Мисалы, түштүктөгү Арстанбаб жаңгак токою сейрек кездешкен жерлердин бири. Ошону да азыр четинен жок кылып жатышат. Өлкө түндүгүндө өзгөчө Ысык Көл областында болсо, карагайлар азайууда. Чүй областынын Актүз аймагындагы токойлор массалык түрдө кыйылып жатат. Союз маалында бак дарактарды көбөйтүү керек деген идея болуп келсе, учурда аларды кыюуга өттү. Ошондуктан мындай ишке каршы чыгып жатам. Бул менен жарандык парызым. Кыргызстандын жалпы аймагынын 4% токойлору ээлейт. Адистердин айтымында анын аянты жыл өткөн сайын кыскарып баратат. Мындай абалдын түзүлүшүндө эгемендүүлүк алган 25 жыл аралыгында тармактагы башаламандык жана коррупциянын кулаш жайуусу себеп болгон. Мындан улам экология жана жаратылышты коргоо тармагын реформалоо керек дешет адистер. Буга чейинки аракеттерден жыйынтык чыкпаган соң алар өлкө президенти, өкмөт башчысы жана парламент төрагасына ачык кайрылуу жолдошкон. Анда тармакты тейлеген аткаминерлерди люстрациялоо, эгемендүүлүк алган 25 жыл аралыгында табиятты талкалоого жол берген адистерди жоопко тартуу сыяктуу сунуштарын айтышкан. Токойлор жок болсо, жаныбарлар ошондой чоң барстар же барстын, например, кормовая база болот да, маралдар, ошонун баарын охот хозяйстволар өлтүрүп отурушат, а, например, этке эмес. Киши жегенге эмес, жөн эле оюнга неме өлтүрүп отурушат. Абал аябай начар, экосистемаларыбыз уже аябай өзгөрдү, анан климатыбыз өзгөрүп атат. А биздики биздин структураларда эч ким ошону ойлобойт. Демилгечилердин айтымында Ысык Көлдөгү Каракол капчыгайында 3 жыл аралыгында эле 500 жыл жашай турган 4000 карагай кыйылган, бирок эч ким жоопко тартылган эмес. Андан тышкары жапайы жаныбарларга аңчылык кылууда дагы башаламандыктар өкүм сүрүүдө. Кыргызстанда уруксат берилген аңчылык үчүн аянттар 15 миллион гектар жерди ээлейт. Анын 6 миллион гектарын жеке менчик аңчылык чарбаларга берилген. Алардын саны 70'ден ашат. Бул өз кезегинде акча табуу үчүн жапайы жаныбарларды массалык кырууга жол берүүдө. Мындан улам буга чейин депутаттардын тобу дагы аңчылыкка 2030 жылга чейин мораторий киргизүүнү демилгелеген. Бирок өкмөттүн каршылыгынан улам экинчи окууда комитеттин корутундусунун негизинде убактылуу токтотулган. Азыркы биздин иштеп чыккан мыйзамга такыр каршы пикирин айтып атат. Тыюу салганга болбойт, бизге туристтер келбей калат, бизге акча түшөт деп анда мындай жөнү жок себептерин айтып атат. Биз деле алар менен эми биздин мыйзам чыкканда биринчиден биздин мыйзамды аткаруучу өкмөттүн өкмөттүн бөлүмү ошол болуп иштелет. Биз сөзсүз алардын пикирин эске алуу менен мындан кийин да жакшы бир мыйзамды биргелешкен
müzen çalıp çıkanga derden atarız. El ökülдөрү бул маселеге январ айында кайрадан кайрылышы арын убада кылышууда. Ошондой эле мыйзам долбооруна жарандык активисттердин дагы пикирлерин эске алынарын айтышты. Мирбек Атикеев, Аскат Ибраимов, НТС. Кыргызстанда лобби тууралуу мыйзам кабыл сунушталууда. Эгер мындай документ болсо, кайсы депутат кайсы тараптын жеке кызыкчылыгын көздөп демилге көтөргөнү ачыкка чыгат дешет эл өкүлдөрү. Соңку мезгилде парламент ишкерлерди колдоо деген шылтоо менен өздөрүнүн бизнесине жеңилдиктерди берген чечимдерди кабыл алып жатат деген сындар айтылууда. Муну депутаттар өздөрү деле моюнга алышты. Эл өкүлдөрүнүн айтымында бүгүнкү күнү спирт, ун жана курулуш бизнестеринде айрым парламентарийлердин жеке кызыкчылыктары бар. Мунун кесепетинен быйыл бюджет 6 миллиард сомдон куру калды. Теманы Элизат Эркин тургулантат. Өткөн жумада парламентте алкоголдук ичимдиктер тууралуу мыйзам долбоору каралып жатканда бул документтин бир пункту монополисттерди колдоого багытталганы айтылган. Ошол жыйында депутаттар Жогорку Кеңеш ата мекендик өндүрүштү жана ишкердикти колдоо деген жүйө менен айрым бир топтордун жеке кызыкчылыктарын көздөгөн мыйзамдарды кабыл алып жатканын билдирип чыгышты. Коомчулук тарабынан парламентке мындай сындар айтылганы менен эл өкүлдөрү өздөрү моюнга ала элек болчу. Спирт ичимдигин, спирт заводдор 2-3 кишинин алка магнаттардын колунда. Алардан башка эч ким иштебеш керек. Бул жерде лоббируют эткениңерди токтоткула. Унду лоббируют этесиңер, спиртти лоббируют этесиңер, строительствону бир авангардка бергиле. Спиртти бир ушул аюуга бергиле. Ун мукамолинди чыныгы акынчы менен бакыт эргешишке бергиле. Беш ортоң бөлүп алгылышын деп. Депутаттын мындай билдирүүсү жоопсуз калды. Ата аталгандардын бири дагы үн каткан жок. Ал эми быйыл импортталган буудайга салык жеңилдиги берилип, бюджет жүздөгөн миллион сомдон куру калды. Базарларда болсо ун арзандабай, тескерисинче кымбаттады. Тагыраак айтканда бул тармакта иштегендер гана кирешеге маарды. Негизи эле быйыл ишкерлерге ар кандай жеңилдиктер берилип отуруп, мамлекеттик казына 6 миллиард сомдон курулган. Мындай көрүнүштү саясатта лобби деп атап коюшат. Бул сөз англис тилинен которулганда көшөгө артындагы сүйлөшүү же маселени жеңиштен чечүү дегенди түшүндүрөт. Лоббизм коомдук саясий топтордун же коммерциялык уюмдардын аларга пайдалуу мыйзам актыларын же саясий чечимдерди кабыл алдыруу үчүн мамлекеттик бийлик органдарына басым жасоо. Лоббизмдин 3 түрү болот. Биринчиси бийлик органдарына массалык түрдө кайрылуу, кат жазуу менен ачык басым жасоо. Бул ыкманы көп учурда саясий партиялар жана коомдук саясий кыймылдар пайдаланышат. Экинчиси эксперт жана консультанттарды тартып аткаминерлер менен жабык иш жүргүзүү. Үчүнчүсү өзүнө керек чечимди кабыл алдыруу үчүн атка минерлерди сатып алуу же опузалоо. Бирок депутаттардын лобби кылганын далилдөө дээрлик мүмкүн эмес. Андыктан жоопкерчиликке тартуу тууралуу сөз кылуунун деле кереги жок. Белгилей айтсак, Жогорку Кеңештин акыркы 2 чакырылышынын курамынын басымдуу көпчүлүгү ишкерлерден турат. Бирок муну көбү жашырып ачыктагысы келбейт. У меня нет бизнеса, я вам честно скажу. Мы в интернете нашли, что у вас есть 33% акций ОСО, какой-то ОСО. А. Это да. Ну это я же не лоббирую, я это не мой бизнес. Ну это можно сказать, я владелец, это чисто номинально. Депутат Бахадыр Сулейманов бир да жолу өзүнүн бизнесин коргоп мыйзам долбоорун сунуштабаганын айтат. Ага ишкерлерден мындай өңүттөгү кайрылуу дагы түшпөптүр. Бирок эл өкүлү Кыргызстанда лобби тууралуу мыйзам кабыл алынса, баары легалдуу болмок деп эсептейт. Мыйзам кабыл алынса, кайсы депутат кандай мыйзам долбоорун демилгелеп, анын кабыл алынышына абдан кызыктар болгону ачык көрүнүп турмак. Азыр баары жашынып жатпайбы? Лобби тууралуу мыйзам болсо, депутаттарда дагы жоопкерчилик көбөймөк. Учурда кандайдыр бир документти эл өкүлдөрүнүн тобу же өкмөт сунуштап келет да, эртеси салы бир ууч адамдын кызыкчылыгын көздөгөнү аныкталганда мен түшүнбөй калыптырмын, билген эмесмин деп чыга келишет. Белгилей кетсек, 2 жыл мурда өлкөдө мамлекеттик кызматкерлерге жана алардын жакындарына бюджеттик акчага өткөрүлүп жаткан тендерлерге катышуусуна тыюу салган мыйзам кабыл алынган. Буга ошол кездеги вице-премьер-министр Тайырбек Сарыпашевдин үй бүлөсүнө таандык фирманын көп тендерлерде утуп чыгышы себеп болгон. Учурда бул документти жокко чыгарууга аракеттер көрүлүп жатканы айтылууда. Элизат Эркинтур, Алтын Каныбек уулу, НТС. Сочи шаарынан учуп чыккан Ту-154 самолёту террордук чабуулга кабылышы мүмкүн деген версия жокко чыгарылды. Буга чейин айрым адистер учактын калдыктарынын чоң аралыкка чачырап кетиши, анын абада жарылганын билдирерин айтып чыгышкан болчу.
Ал арада Сочинин жашоочулары курман болгондорду эскерип, деңиз жээгине шамдарды жана гүл чамбарларды коюп жатышат. Учактын кыйрашынын себебин иликтеген комиссиянын жетекчиси Максим Соколов кырсыкта тирүү калгандар жок экенин тастыктады. Кененирээк кийинки материалда. Сочинин тургундары Кара деңиздин жээгине шам менен гүл чамбарларды коюшууда. Жекшембиде Сирияга оратып кулап түшкөн Россиянын коргоо министрлигине таандык Ту-154 учагынын сыныктары бул жерден бир канча чакырым аралыкта эле деңиздин түбүндө жатат. Бул окуяга үй-бүлөбүз менен ыйлап жатабыз. Курман болгондордун жаткан жерлери жайлуу болсун. Бортто 92 адам болгон. Алардын арасында Орус армиясынын Александров атындагы ансамблинин артисттери, журналисттер жана доктор Лиза деген ат менен таанымал Справедливая помощь кайрымдуулук фондунун жетекчиси Елизавета Глинка бар эле. Ал эми кыйроону изилдөө боюнча өкмөттүк комиссияны жетектеген транспорт министри Максим Соколов тирүү калгандар табылган жок деген маалыматты тастыктады. Биз азыр өзгөчө кырдаалдар министрлиги, коргоо министрлиги, Россия деңиз флоту жана авиация күчтөрү менен бирге иш алып баруудабыз. Күн кечкирип калганына карабай издөө токтотулбайт. Ал эртең да зарылчылык болсо, кийин да улантыла берет. Министрдин айтымында Ту-154'тун кара жашыгы радиомаяктар менен издөөдө табылган жок. Аны учактын айланасынан издөө улантылат. Министрдин айтымында кырсыктын себептерин алдын ала айтууга эрте. Учурда бардык версиялар каралып жатат. Мейрим Ташыбекова, Самат Дүрөтакунов, НТС. Авиа кырсыкка байланыштуу Россиянын Бишкектеги элчилигинин алдына шаар тургундары гүл коюшуп, шамдарды күйгүзүп жатышат. Алар болуп өткөн кырсыкка терең кайгырганын билдирип, курман болгондордун жакындарына көңүл айтышууда. Бүгүн элчиликте Россиянын желеги түшүрүлгөн. Россиянын Ош шаарындагы консулдугунда дагы учак кырсыгында курман болгондорду эскерип жатышат. Андагы аза күтүү иш-чарасына жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, консулдуктун кызматкерлери жана кала тургундары катышышты. Эске салсак, буга чейин мамлекет башчы Алмазбек Атамбаев дагы Владимир Путинге көңүл айткан. Кыргыз мамлекеттик улуттук университетинин факультет журналистикасынан жамаатыбыз келип, ушул көңүл айтып атабыз. Бул дүйнөлүк кайгыруу деп эсептеймин. Чынчыл профессионал практик журналисттер ушинтип биздин коллегаларыбыз кетип калганга кайгырып, Орусияга дагы биз көңүлүбүздү айтып, Орусия мамлекетине дагы. Большая боль. Оор жоготуу болду. Бир гана Россия үчүн эмес, бүтүндөй дүйнө жүзү үчүн. Өзгөчө өлүм деген капысынан келерин түшүнгөн учурда эки эсе оор болот экен. Аза күтөбүз, жакындарына көңүл айтабыз. Өткөн ишембиде 62 жашка караган курагында мурдагы ички иштер министри, милициянын отставкадагы генерал-лейтенанты, юридика илимдеринин доктору Болотбек Ногойбаев оордан улам каза болду. Бүгүн ички иштер министрлигинде аза күтүү митинги болуп өттү. Андан соң маркумдун сөйгү аларча көрүстөнө коюлду. Болотбек Ногойбаев укук коргоо органдарында 40 жыл эмгектенген. Өз убагында ички иштер министрлигин баңги заттарын көзөмөлдөө агенттигин жетектеген. Манас миң күжүрмөн кызмат өтөгөндүгү үчүн биринчи даражадагы медалдар мактоо баракчалары менен сыйланган. Сиздер жаңылыктар менен тааныштыңыздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын. Ушул жана башка жаңылыктарды NTS Чекит KG сайтынан жана YouTube порталынан да көрө аласыздар. Биз менен бирге болуңуздар.